Кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар, республикалык штабтын пресс борборунда өкмөттүн багыты жана программасы жана коопсуздук кеңешинин чечимдери тууралуу Кыргыз Республикасынын премьер-министри Боронов Кулатбек Эльчичтин брифинги. Добрый день, уважаемые телезрители и радиослушатели. Мы начинаем брифинг премьер-министра Кыргызской Республики Боронова Кулатбека Эльчича относительно курса и программы правительства и о решениях Совета Безопасности Кыргызской Республики. Кулатбек Эльчич, все сизде. Рахмат, урматтуу мекендештер. Жумушка киришип жатып, өкмөт өз ишинде негизги артыкчылуу багыттарды белгиледи. Алар республиканын социалдык экономикалык абалын жакшыртууга жана өлкөнү санаптештирүү багытындагы иштерди күчөтүүгө багытталган. Бул программадагы милдеттермелерди аткаруудан тышкары, азыркы учурда коронавирус менен күрөш негизги маселе болууда. Коронавирус пандемиясына байланыштуу социалдык, экономикалык жана эпидемиологиялык кырдаал да күч алып турат. Эпидемиологиялык кырдаал начарлашы мүмкүн экенин эске алуу менен ага карата даярдыкты күчөтүүнү камсыз кылуу шарт. Күнүгө жарандардын арасында коронавирус инфекциясын жугузуп алгандардын саны көбөйүүдө. Өзгөчө Бишкек, Ош шаарларында жана Чүй областында абал абдан курч болуп турат. Аймактардагы абалды көзөмөлгө алуу боюнча толук кандуу иштер дагы кээ бирде жүргүзүлбөй жатат. Кечээ коопсуздук кеңешинин отурумунда белгиленгендей, облус жетекчилеринин өзүнө тийиштүү аймактардагы эпидемиологиялык кырдаал боюнча жеке жоопкерчилиги белгиленди. Коопсуздук кеңешинин чечимине ылайык, Кыргыз Республикасынын аймагында эпидемиологиялык көзөмөлдү талаптагыдай камсыз кылуу, өлкөдөгү эпидемиологиялык кырдаалдын курчушуна чара көрүү системасында өркүндөтүү боюнча чараларды кабыл алуу, коронавирус инфекциясын аныктоо боюнча анализдерди жүргүзүү үчүн жетиштүү сандагы тест системаларын камсыздоо, коронавирустук инфекциянын таралышын алдын алууга багытталган, анын ичинде медициналык кызматкерлерге компенсацияларды өз убагында төлөө менен байланышкан баардык иш чараларды толук каржылоону камсыз кылуу, айырлуу жарандарды гриппке каршы профилактикалык эмдөө жүргүзүү иш чараларын аткаруу белгиленди. Коопсуздук кеңешинин баардык тапшырмалары, чечимдери сапаттуу жана өз учурунда аткарылышы керек. Ар бир мамлекеттик орган жана ар бир облус күз кыш мезгилине даярдык көрүүнү жүзөгө ашырууга тийиш. Бул медициналык мекемелерде бейтаптардын санын көбөйүшүн эске алуу менен ошондой эле экономикалык ишмердүүлүктү ар кыл багыттардын ишине даярдык көрүлүшү тийиш. Белгилей кетсем, мындан ары республикалык ыкчам штабтын ишин биринчи вице премьер министр Алмазбек Батырбеков тескейт. Бул багыттагы иштерди аткаруу менин жеке көзөмөлүмдө болот. Акыркы мезгилде коронавирус оорусуна чалдыккандардын саны өсүп жатканына байланыштуу өкмөт, ошондой эле республикалык штаб бүгүнкү күндө бир нече буга чейинки кабыл алынган шарттарды өзгөртүп, жаңы шарттарды, жаңы эрежелерди киргизүүгө мажбур болуп турат. Аларды айта кетсем, бүгүнкү күндө штабта талкууланып, биз жакынкы аралыкта Бишкек шаарына киргизсек деген максатта турабыз. Бул дем алыш күндөрү коомдук транспортту токтотуу, ишин токтотуу болуп эсептелип атат. Бул ишемби күнү түштөн кийин токтотсок, андан кийин ошол жекшемби күнү толук кандуу ушул коомдук транспортту токтотуу максатка ылайык деп турабыз. Бул да болсо биздин жарандарыбызды коронавирус оорусунан, чалдыгуусунан бир топ сактайт деген ниетибиз бар. Себеби дегенде азыр биздин Бишкек шаарында башка ушул коронавирус оорусунун чыгышына абдан көбөйүп аткан биздин региондордо негизги коронавирустун тарашына шарт түзүп жаткан тармактардын бири болуп ушул коомдук транспорт болуп жатат. Бүгүнкү күнгө чейин бир топ компанияларды айыпка жыгуу, ошондой эле алардын иштерин эскертип берүү иштери толук кандуу жүргүзгөнүнө карабастан биздин бүгүнкү күндө ошол компаниялардагы иштерин толук кандуу алып барбай жатат. Бул жанагы биз айтып жаткан санитардык гигиеналык нормаларды сактоо боюнча. Ошондуктан ушул дем алыш күндөрү үй бүлө менен бол деген чакырык менен
Өкмөт бүгүнкү күндө демалыш күндөрү ошол транспортту токтотууга чечим кабыл алганын турабыз. Мен ойлойм, биздин калкыбыз, элибиз Бишкек шаарынын калкы, ошондой эле Бишкек шаарына келген коноктор барды туура түшүнүү менен кабыл алат деп ойлоймун. Мына бүгүнкү күнү баарыңыздар билгендей эле 192 адам бир суткада коронавирус оорусуна чалдыкканы белгилүү болду. Анын 39% кайсыл жактан жуктурганы белгисиз. Бул 71 адам болуп атат. 71 адам бир күндө кайсыл жактан жуктурганы белгисиз. Бул ошол бизде коомдук жайларда, биздин адистердин айтканына караганда коомдук транспорттордо кайда жүргөнүн иликтеп эпидемиологиялык анализ чыгарганда белгилүү болуп жатат. Ошол кишилерден кайдан жуктурганын билбеген кишилерден сурасаң, ошол коомдук транспортко, маршруткага же автобуска, троллейбуска түшүп алып, тигил жакка баргамын, бул жакка баргамын, же болбосо ошого окшогон маселелер базарга баргамын, же болбосо кайсы бир ошол соода түйүндөрүнө баргамын деген маселелер көп чыгып жатат. Ошого байланыштуу ошол иш эмес күндөрү, демалыш күндөрү биз коомдук транспортту ишин токтотуп турсак деген ойлор бар. Андан кийин экинчи маселе, өзүңүздөр жакшы билгендей, негизги коронавирустун тарашынын ачагы болуп бүгүнкү күндө Бишкек шаары, Чүй областы, андан кийин Ош шаары ошондой эле коркунучта турат. Бул жерде элдердин басымдуу көптүлүгү жашагандыктан анан оорунун да көп чыгышы акыркы күндөр ушул региондордо абдан көбөйдү. Ошого байланыштуу биздин Бишкек шаары менен региондордун ортосундагы коомдук транспортту токтотуу маселесине кайрылып жатабыз. Мен ойлойм, бул дагы туура кадам болот. Себеби дегенде бүгүнкү күндөгү Бишкек шаарында чыгып жаткан ооруларды региондорго таратпашыбыз керек. Башка региондордо, мисалы үчүн Ысык Көл областы, Нарын областында бүгүнкү күндө абал бир топ жакшы оңолду. Талас областында бир топ абал жакшы. Ошо окшогон башка региондорго Бишкек шаарынан биз ошол вирусту таратып алуу коркунучу абдан жогорку деңгээлде турат. Ошого байланыштуу региондор аралык коомдук транспортту дагы токтотсок дегенбиз. Региондордун арасында таксилер, анан жеке менчик автотранспорттор, ошондой эле жүк ташыган транспорттор бүгүнкү күндө толук кандуу каттай бермекчи. Ал эми коомдук транспортту токтотуу ушундай чечими кабыл алынып жатат. Мен түшүнүп турам, бул абдан эле биздин жарандар үчүн ыңгайсыз. Экинчиден, бир топ экономиканын тармагына дагы тийиштүү мындай өзүнүн корректировкасын киргизет. Бирок ошого карабастан, мен ойлойм, баарыбыз түшүнүү менен кабыл алып, биздин элибиздин, жарандарыбыздын ден соолугун биринчи планга коюп, ушул ишке барууга туура келип жатат. Баарыбыз эгерде санитардык гигиеналык норманы туура сактап, колго алыш кыла турган болсок, бул айтылып жаткан эреже дагы тез аранын ичинде акыбал оңдогондон кийин кайра ордуна келет деп ойлоймун. Урматтуу мекендештер, коронавирус инфекциясы биздин жаныбызда жүрөт. Бул шартта ар бирибиз жоопкерчилик менен мамиле кылсак, илдетти кайдан жугузгандыгы белгисиз учурлар көп болуп жаткандыктан коомдук жайларда, коомдук унааларда этият болуп, санитардык эрежелерди карманууга баарыңыздарды чакырамын. Баарыңыздарга мен мамлекеттик органдар менен чогуу колго алыш кылып, бүгүнкү күндө 3 айдан бери коронавирус менен күрөшүү ишинде тынымсыз эмгектенип жаткан биздин медицина кызматкерлерине, күч органдарынын кызматкерлерине ыраазычылык билдирүү менен жалпы элибиз ошолорго жардам иретинде айтылган эрежелерди так сактап, үйлөрүндө отуруп, керексиз жакта эч кандай зарылчылыгы жок болсо, сыртка чыкпастан, эл көп чогулган жерге чыкпастан отуруп турсаңыздар, мен ойлойм, баарыбыз чогулап бул илдетти тез аранын ичинде жеңүүгө жетишебиз деп ойлойм. Көңүл бурганыңыздарга рахмат. Уважаемые соотечественники, приступая к исполнению обязанностей, правительства обозначила приоритет их направлений. Они направлены на улучшение социально-экономической ситуации в стране и усиление работы по цифровизации.
Кроме реализации вышеуказанной программы, основным вопросом деятельности Кабинета министров является противодействие распространению коронавирусной инфекции. В связи с пандемией коронавируса усложняется социально-экономическая и эпидемиологическая ситуация в стране. Нам необходимо обеспечить полную готовность страны к возможному ухудшению эпидемиологической ситуации по коронавирусной инфекции. Ежедневно наблюдается увеличение числа случаев заражения граждан коронавирусной инфекцией, особенно острая ситуация в городах Бишкек, Ош и Чуйской области. В регионах полноценно не ведутся работы по контролю ситуации. Как было отмечено на заседании Совета безопасности, главы областей несут персональную ответственность за эпидемиологическую ситуацию в веренной территории. Согласно решению Совета безопасности, отмечено обеспечить надлежащий эпидемиологический надзор на территории Кыргызской республики. Принят меры по совершенствованию системы реагирования на осложнение эпидемиологической ситуации в стране. Обеспечит поставки достаточного количества тест-систем для проведения анализов по выявлению коронавирусной инфекции с постоянным пополнением их запасов. Обеспечит полное финансирование всех мероприятий, направленных на предупреждение распространения коронавирусной инфекции, в том числе связанных с своевременной выплатой компенсации медицинским работникам и работникам других служб, проведение профилактических прививок от гриппа для уязвимых категорий граждан. Все поручения и указания, указанные в решении Совета безопасности, должны быть выполнены качественно, в полном объеме и в положенный срок. Каждый государственный орган и каждая область должны реализовать комплекс подготовительных мер к осенне-зимнему периоду. Это касается как готовности медицинских учреждений к увеличению числа заболевших, так и работы различных направлений экономической деятельности. Отметим, что в дальнейшей работе Республиканского оперативного штаба будет курировать первый вице-премьер-министр Алмазбек Батырбеков. Выполнение работ в этом направлении находится под моим личным контролем. В связи с увеличением количества зараженных граждан мы решили ужесточить некоторые меры и пойти на нестандартные решения. Хочу остановиться на некоторых решениях, которые мы в ближайшее время хотим принять. Это, значит, выходные дни мы считаем после обеда, субботу после обеда и воскресенье полный день остановить работу общественного транспорта по городу Бишкеке. Второе – это ограничить межрегиональные сообщения на общественном транспорте. Хочу отметить здесь такси, частные извозчики, частные машины и большегрузные автотранспортные средства будут ездить в обычном режиме. Я думаю, что наше население, наши сограждане, соотечественники относятся пониманием к данному решению. Насколько нам всем известно, сегодня количество заразившихся граждан по стране увеличивается. Особенно нас тревожит ситуация в городе Бишкек, Чуйской области, и ситуация также сейчас волнует нас по городу Ош. И поэтому нам приходится пойти на такие нестандартные шаги. Естественно, это будет неудобно для граждан, это будет не совсем, скажем, по плане экономики немножко, скажем, трудновато исполнение некоторых, скажем, решение некоторых вопросов, но тем не менее здоровье наших граждан, я думаю, что у нас должно быть в первом плане. Поэтому нам придется пойти на такие шаги. Уважаемые соотечественники, надеюсь, что вы относитесь к этому пониманием. Коронавирусная инфекция среди нас. В этих условиях каждый гражданин ответственен за свое здоровье и здоровье своих близких. Я хочу призвать всех к
коронавирус на сегодня в мире на самом деле существует. Те, которые говорят, что какие-то связывают с политикой, связывают с отмыванием каких-то средств, я думаю, что это неправильный призыв. Не верьте им. Если посмотрите, там никто из мировых известных, скажем, людей, ученых, никто такое заявление не делает. Такое заявление мы слышим всегда через социальных сетей, не специалисты свои догадки высказывают. Поэтому я думаю, что вы должны понимать о том, что действительно есть такой вирус, мы должны этим бороться. Сегодня, когда граждане все больше заражаются, не зная источников инфицирования, я призываю вас быть особенно осторожным в общественных местах, в общественном транспорте. Соблюдайте санитарные правила. Каждому кыргызстанцу я желаю крепкого здоровья. Я выражаю уверенность, что это испытание мы с вами вместе победим. Спасибо за внимание. Урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар, сиздер Кыргыз Республикасынын премьер-министри Боронов Батбек Айчичтин брифингин түзүүдөн көрдүңүздөр. Көңүл бурганыздарга чоң рахмат. Коронавирус менен ооругандар көбөйүүдө. Өзүбүздү өзүбүз коргойду. Адамдар менен баарлашууда аралыкты кармаңыз. Коомдук жайларда сөзсүз бет кап тагынуу керек.